Бишкектин Таштанды талаасынын 2 гектардан ашык аянты жашыл тилкек айланат. Ал жерге ысык жана кургакчылыкка туруктуу бактарактардын түрлөрү тандалып алынган. Кандай керемет. Таштанды полигондо токой кылыш, я. Бишкек шаарынын мэриясы экоактивисттердин катышуусунда 850 көчөт отургузду. Эми жыл сайын полигондун рекультивация болгон аймактарында бактарак тигүү иштери улана берет. Аракет Бишкекке союз мезгилиндеги жашыл шаар макамын кайра алып келүүгө багытталган. Бул аймакты биз гектар гектар кылып мына мэрдин демилгеси менен биз күчөтөбүз, чоңойтобуз. Мурда мындай жагымсыз келбетте ушу жердин биз жакшынакай токойго айландырышыбыз керек. Бул кайра биздин экологиябызга зыян келтирбей, кайра өзүнүн пайдасын келтириш керек деген ой максатта. Абаны булгабай тазалаган атайын биздин шаардын бир зонасы болуш керек токой деген. Мындай саамалыктын башталышына баарынан да Таштанды талаасына жакын жайгашкан Алтын Казык жаңы конушунун тургундары кубанып турушат. Көчөт отургузууга конуштун дээрлик баардык тургундары келген. Күнү түнү жайгышы дебей быкшып түтөп келген жердин жашыл аянтка айлануусу бизге эле эмес, жалпы Бишкек шаарына чоң пайда дешет алар. Бүгүнкү күн аябай кубанычтуу болуп атат мына. Бул жер мурун полигон, ушул жерде түтүн болуп, бул жеке деле биздин айылды каптабайт, бул болгон ушу Бишкек шаарын каптап турган. Мына бүгүнкү күнү аябай кубанычтуу күн болуп атат, мына ушу парк болуп. Биздин ушулки өкмөт жетекчилерине да чоң ыраазычылык билдиребиз. Бактарактар таза абанын башкы булагы. Тигилген көчөттөрдүн куурап калбай өсүшүнө Бишкек жашыл чарба муниципалдык ишканасынын кызматкерлери көз салышат. Ошондой эле тамчылатып сугаруу системасын киргизүү да пландалган. Аба берет, абаны тазалайт. Ошон үчүн ар бир дарак абдан керек бизге. Сегодня мы ведрами поливаем наши саженцы. А в будущем здесь будет организован полив, скважину раскопают. И наш город, мы очень мечтаем о том, чтобы он стал, как был когда-то, зеленым Фрунзе. Биз да салым кошуп коелук деп, зеленая экономика боюнча студенттерибиз менен бак тиккени келдик. Мына бак тигип койсок, келечегибизде дагы жапжашыл болуп бар тең. Өзүнчө эле бир парк болуп калат да. Бишкектеги Таштанды полигону 1978 жылдан бери колдонулуп, учурдагы аянты 74 гектарга жеткен. Ал эми жакында гана экологиялык санитардык стандарттарга ылайык курулган жаңы Таштанды полигону ачылды. Ал полигон жакынкы 10 жылда катуу тиричилик калдыктарын коопсуз жок кылууга мүмкүнчүлүк түзөт. Автандил Бактыбеков, Жакшыл Исаков, ЛТР, Бишкек.